Президент Сооронбай Жээнбеков Орусия президенти Владимир Путиндин чакыруусу боюнча бир күндүк иш сапар менен Москва шаарына барды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирди. Сапардын алкагында мамлекет башчы футбол боюнча дүйнөлүк чемпионаттын ачылыш аземине катышат. Жээнбеков ошондой эле Путин менен эки тараптуу жолугушуу өткөрүп, анда эки өлкө ортосундагы кызматташуу маселелери талкууланат. Премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев парламенттин жалпы жыйынында өкмөттүн 2017 жылдагы иштери тууралуу отчётун сунуштады. Анын айтымында текстиль тигүү өндүрүшүн өнүктүрүү максатында өкмөт текстилдик жана тигүү өндүрүш технополиясынын курулушу үчүн жерлерди трансформациялоо маселеси боюнча милдеттерди өзүнө алган. Бирок Лекпром ассоциациясы 2017 жылы өздөрүнүн милдеттерин аткарган жок. Тагыраак айтканда курулуш бүгүнкү күнгө чейин башталбай турат. Муну менен катар мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алкагы саламаттык сактоо тармагында 4 долбоор ишин баштоосу керек болчу. Абылгазиев ишке ашпай калган долбоорлордун көпчүлүгү тендерлерди өткөрүүдөгү коррупциялык схемаларга байланыштуу экенин ырастады. Премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев Жогорку Кеңеште депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, өкмөттүн түзүмүн өзгөртүү боюнча талдоо жүрүп жатканын билдирди. Анын айтымында парламенттик тармактык комитети өкмөткө сентябрь айына аткаруу бийлигинин жаңы түзүмүн алып келүү боюнча тапшырма берген. Мындан улам өзгөртүүлөр коргоо комитетинде болушу мүмкүн экен. Аталган комитетти кайрадан министрлик кылуу демилгеленет. Бул сунуш президентке дагы айтылган. Абылгазиев ошондой эле өкмөттө кайрадан энергетика министрлигин түзүү боюнча маселе дагы каралаарын билдирди. Эске салсак, 2015 жылы өкмөттүн түзүлүшү өзгөртүлүп, коргоо министрлигинин ордуна мамлекеттик коргоо комитети түзүлгөн. Жогорку кеңештин жыйынында айрым депутаттар күйүүчү майдын баасы тууралуу маселе көтөрдү. Алардын айтымында күйүүчү май кымбаттаса да өкмөт тийиштүү чара көрүбөй жатат. Аны Казакстандан алып келүү боюнча сүйлөшүүлөр болгону менен келишим түзүлө элек. Белле кесек учурда күйүүчү май Орусиядан гана ташылат. Вице-премьер-министр Замирбек Аскаров күйүүчү майга болгон баанын өсүшү дүйнөлүк тенденция экенин айтат. Ал билдиргендей, өлкөнүн заводдору күйүүчү май менен 20% гана камсыз кала алат. Ошондуктан учурда мунай заттарын кайра иштетүүчү заводдордун ишин күчтөндүрүү тапшырмасы коюлган. Эскерте кетсек, буга чейин интернеттеги социалдык тармактарда күйүүчү майдын кымбаттоосуна карата өлкөдөгү ири май куюучу жайларга бойкот жарыялоо сунушу да тараган. Жогорку кеңештин депутаты Игорь Чудинов депутаттык мандатынан ажырады. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, БШК 14-нчи июндагы жыйынында депутат Игорь Чудиновду мандатынан ажыратты. Мындай чечим депутаттын шаардык сотто күнөөлүү деп табылып, 5 миллион сом айып тагылгандан кийин чыгарылды. Эске салсак, шаардык сот жер тилкесин мыйзамсыз трансформацияланган деген айып менен Самаковду 10 жылга эркинен ажыратууга өкүм чыгарган. Аны менен кошо уулу жана 4 санаалашы 8 жылга кесилген. Бул кылмыш иши боюнча депутат Игорь Чудинов менен мурдагы вице-премьер-министр Искендербек Айдаралиевтерге 5 миллион сомдон айып пулу салынган. Борбор калаада бүгүнкү күнгө карата 13 көчө даяр болуп, 27 километр жол толук ачылды. Ал эми 19 көчөдө, башкача айтканда 42 километр жолдо иштери жүрүп жатат. Бул тууралуу Бишкек шаарынын мэриясынын капиталдык курулуш башкармалыгынын шаардык жолдор бөлүмүнүн башчысы Темир Мамашев радиолордун бирине берген маегинде билдирди. Анын айтымында быйыл ноябрь айына чейин 105 километр жолдо курулуш иштери толук бүтөт. Жолдор Кытай грантынын негизинде салынууда. Алгач 95 километр жолго 178,9 миллион юань каралган. Ал эми ири проспекттерде асфальттын үстүнкү катмарын жаңылоого 160 миллион юань бөлүнгөн. Ага 38 километр аралыктагы жол толук оңдолот, дейт Мамашев. Маалыматка ылайык, реконструкция иштеринин 30% жергиликтүү куруучулар тарабынан аткарылууда. Иштер бүтсө 15 жылга кепилдик берилет. Кайсы көчөлөр оңдолуп жатканы жана колдонууга берилүү убактысын шаар мэриясынын сайтынан көрүүгө болот. Мамашев белгилегендей, жаңы төшөлгөн бетон 14 күн кургайт, ошондуктан жолдорду оңдоо иштери узак убакытка созулууда. Ал эми куруучулар түнкүсүн иштесе элге тоскоолдук жаратат. Ош шаарында Сулайман Тоо археологиялык музей комплексинин күнгөй тарабына суу түтүктөрү тартылып, бак дарактары суугарыла баштады. Бул тууралуу шаар мэриясынан кабарлашты. Сулайман Тоо археологиялык музей комплексинин директору Султанбек Абдрахманов жамгырлатып суугаруу ыкмасынын максаты ыйык тоону келечекте жашыл зонага айлантуу экенин белгиледи. Ошондой эле Сулайман Тоодогу 7 гектар жерге 73 даана суу чачуучу темир түтүктөр орнотулуп, 250 киловаттык 2 насос менен Жайпас каналынан суу
чыгарылган. Тескей тарабына инвестор тартуу иш аракеттери жүрүп жатат. Белгисек жалпысынан тендердик баасы 6 миллион сом болгон долбоор өткөн жылы башталган. Кыргызстан менен Кытай эл республикасынын чек арасы убактылуу жабылат. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынын басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Кытай тараптын сунушу менен 15-июндан 18-июнга чейин Эркештам жана Торугарт көзөмөл өткөрүү бекеттеринде убактылуу чектөө киргизилет. Каттам кайра 19-июндан тарта жанданат. Мындай чечимди Кытай тарап Орозо айт жана Дуань Уцзе майрамдарына байланыштуу экенин айткан. Айт намаз 15-июнь күнү Бишкектеги эски аянтта окулат. Бул тууралуу муфтияттын маалымат кызматы кабарлады. Айт намаз таңкы саат 6-дан 15 мүнөт өткөндө башталып, саат 7-ге чейин уланат. Майрамдык иш-чаранын программасы. Саат 6:15-ден 7-ге чейин дин аалымдарынын баяндары болот. Ал эми саат 7-ден 7:20-га чейин муфтийдин куттуктоосу жана баяндамасы. Саат 7:20-дан 7:30-га чейин өкмөттүн өкүлүнүн куттуктоосу. Саат 7:30-да айт намазы окулмакчы.